Ассаламу алейкум. Азыр биткоиндин жана алтындын графикасын анализ кылабыз. Так, азыр бизде биткоиндин база 114.700 деп койсок болот. Болжол менен. Так, бул 4 сааттык графика. Бизде азыр үстүңкү ликвид алынганын көрүп турабыз. Мынакей эң үстүңкү ликвид примерно 115.900 экен. Бул жерде азырынчараак ликвид алынгандан кийин бизге ылдыйга коррекция, мындайча айтканда паттерн издеш керекпиз. Азыр бизде биринчи коррекция болуп жатат. Болушу бул примерно волна менен кайра эле өйдөгө кетип калышы мүмкүн. Аны эстен чыгарбаш керек. Бирок менин оюмча азыр бул жерде накопление болуп, ылдыйкы ликвидди алганга барат деп ойлоймун. Анткени азыр бул жерде толтура ликвиддер бар. Бизге эң биринчи уровень, мындайча айтканда, разворотко ылдый түшүп, имбаланс зонасына чейин келип, кайра өйдөгө накопление болуп, мындайча айтканда боковик болуп, андан кийин бир негативный жол болсо, бул базарга крупный кит киргенден кийин продажа кылып салышы мүмкүн деген ойдо болуп атамын. Бизге эгер бул түшүп кетсе эле, продажа болуп баратса, анда бизге линия поддержка бар, күчтүү уровень болуп саналат. По идее ошого линия поддержка чейин барып, ошол жерге такалышы мүмкүн. Бул өзүмдүн жеке оюм болот. Анткени бул жерде деле көрөбүз, мынакей 1-2-3 жолу тип өйдөгө кайтканын көрүп турабыз. Бул 4 сааттык графикада. Так, азыр бизде бул жерде эки имбаланс зонасы бар, биринчи, экинчи. Муну даже 1 сааттык менен кирип карасак деле так көрүнөт. Мынакей бул жерде эң биринчи имбаланс кичинекей болуп эсептелет. Андан кийин эң чоң имбаланс зонасы бул жерде, бул тарапта болуп эсептелет. 4 сааттык менен так көрүнөт чоң имбаланс. Бирок по идее биз экинчи имбалансты деле точка разворотко деле караштырсак болот. Бирок азыр бизде ылдый бир аз коррекция болуп атат. Менин оюмча биринчи имбаланстан эле өйдөгө отскок кылып, накопление кылып, же болбосо флаг түрүндө болуп, ылдыйга түшүшү мүмкүн деген ойдомун. Азыр менде бул жерде биткоинда үстүңкү жака разворот болгондон кийин бир точка ход продажага ачып көрөм. Если андан нары улам кетсе, анда мен үстүнө покупка кылып кете беремин деген ойдо болуп атам. Бул өзүмдүн жеке оюм. Биткоин 1 сааттык графикасы. Азыр биз бул жерде боковик деле туруп калышы мүмкүнбүз деген ойдомун. Так, эми эфирди көптөн бери анализ кыла элекпиз. Эфирди деле буда деле ошондой. Бизде бир күндүк графика менен караганда бул жерде ылдыйга четкий тренд бар. Мынакей атайын трендтин индикаторун алсак, мынакей ылдыйга кеткен четкий коррекция бар бул жерде. Так что азырынчараак бул жерде бизде өйдөгө бир күндүк менен караганда уже двойной вершина берип, двойной дно берип, өйдөгө кетип баратканын көрүп турабыз. Азыр муну бир так көрүш үчүн 4 сааттык менен караш керек. Главный развороттор кайерден болот? Так, азыр главный разворот бизде эң күчтүү уровень почти 4000 тарап болуп калат. 4077 болуп калат. Разворотко, өйдөгө, покупкага примерно отскок болуп, өйдөгө кетиши мүмкүн. Анткени бул жерде биринчиден караганда бизде ФВГ зонасы бар. Мынакей биринчи ФВГ зонасы. Бул жерде деле ФВГ болуп саналат, бирок менин оюмча өтө деле маанилүү эмес деп ойлоп атам. Азырынчараак бизде бул жерден отскок берип, өйдөгө кетиши мүмкүн деген ойдомун. 4 саат графикада. Так, азыр бизде бул жерде эң үстүңкү тарапта ликвид алганга, мындайча айтканда, объем жеткен эмес. Биткоинда объем жеткен, өзү деле жана көрсөтүп кеткем. Ровно ликвидди алып, Азия ликвид болуп эсептелет. Ошону алып туруп, анын ылдыйга түшкөнүн көрүп турабыз.
Так что азыр биздики бул жерден деле продажага кирсек деле болот, бирок разворотун күтүш керек. Мындайча айтканда точка входко издеш керек, жана развороттун паттернин издеп туруп анан кириш керек. По идее менин оюмча өйдөгө только покупкага эле иштеген жакшы деп ойлоп атам азыркы сезондо. Покупка примерно ФВГ зонасы болуп эсептенет мынакей бул жерде. Тем более эгер түшүп баратса, анда мен тынчып өтүп ФВГ зонасын биринчи көрөм. Бул жерден мындайча айтканда точка разворот береби, если разворот бербесе, анда ылдыйкы уровеньдерден уже точка ход издеп баштаймын. Так что ФВГ зонасын күтөм. Менин оюмча по идее ФВГ чейин келип, бул жерден бир ретест кылып кайра өйдөгө кетишим мүмкүн деген ойдомун. Азыркы убакта мен продажага эч иштебеймин, только покупкага. Покупка анткени любой момент өсүп кетиши мүмкүн. Так, эми алтындын графикасын көрүп коелук. Так, алтында бизде 4 саат графика. Алтындагы ылдыйкы 4004-төгү ликвид алынды. Азыркы убакытта көрүп турабыз, бир свеча менен алынып атканын. Азыр бул жерде крупный продажа болот уже. По идее бизге уровень эмки ликвид 3950 тарап болуп эсептелип калат. Как раз муну тешип кайра ылдыйга кетип барат. По идее бул жерде ликвид алып эле кайра эле өйдөгө кетип калышы мүмкүн деген ойдомун. Үстүндө дагы бул жерде 4159 да ликвид бар. Жана ФВГ зонасы бар, имбаланс. Мынакей өзүбүз көрүп турабыз. Бул жерден примерно азыркы 4003 тараптагы разворотту күтүш керекпиз. Эгер буда дагы активный продажа болуп кетсе, анда ылдыйкы уровень 3951 болуп эсептелинет покупкага. Так что ошондой. Азыр бизде алтында деле караганда эң үстүнкү all time high бар. Мындайча айтканда бул минимумдарды и максимумдарды улам сайын жаңылап кетип атат убакыт өткөн сайын. Бул только өйдөгө эле өзүп атканын көрсөк болот алтында. Может боковик болобу, ал так белгисиз болуп атат. Эгер бизде продажа болсо, активный түшө турган уровень примерно өзүбүз деле көргөндөй мынакей 3495 болуп эсептелет. Эгер биткоин катуу өсүп кетсе, мындайча айтканда алтындан чыгып активдер криптовалютага кирсе, мындайча айтканда алтында объем жок болуп калат. Объем бары мындайча айтканда криптовалютага киргенден кийин алтын уже түшө баштаганда примерно 3000 мен айткандай эле бир жумалык графика менен 3489 чейин түшүш мүмкүн. Если эгер аябай катуу агрессивный болуп продажа болсо, бул болот деген ойдомун. Максимум 2026 жылдын баш жагынан башталат деп ойлоймун. Продажа болуп келип, как раз бул уровеньге чейин келип, может адамдар ылдый кетип калабы, 3200 чейин делип калабы, как раз 3000 мен айткан уровеньге чейин түшүп барып туруп, андан кийин биз кайра өйдөгө кетиши мүмкүнбүз. Мисалы продажа болуп, акчалардын баары криптовалютага кирип бүткөндөн кийин бул ылдый түшөт да, түшкөндөн накопление болуп туруп калат бул жерде канча бир убакытка чейин боковикте. Андан кийин уже криптовалюта базарында уже мындайча айтканда медвежий сезон башталат, продажа сезону. Бетокто ошондо максимумду жаңылап уже 3 жылдык, 1,5-2,5 жылдык продажага кетет уже. Анда биздики алтын уже өйдөгө өскөнгө аракет кылат. Анткени беток куюлуп атканда 2 жыл бою куюлат, 1-2 жыл бою. Ал кезде акчалардын баары криптовалютадан чыгып кайра алтынга кире баштайт. Ошондо как раз бизде 2026 жылдын продажа болсо, жыл башынан чейин, андан кийин уже 2026-2027 жылы уже бизде өйдөгө өзү күтүлөт деген ойдомун. Бул дагы срок болуп кетти. Так что ошондой. Азыр мен алтында эч
мындайча айтканда покупкага кирбейм и продажага кирбей турам. Так что азыр маанилүү уровеньдерди күтүп иштегенге аракет кыламын алтында. Бул азыр мен жаңы актив менде иштеп баштадым. Герман 40 деген германский мындайча айтканда S&P 500 сыяктуу эле бул деле индекс. Бул позицияны мен 15 мүнөттүк менен AvaTrade брокерден ачып жапкам. Как раз мен кирискенде бул позицияда продажа болуп, бул жерде эң чоң кеп зонасын жабат деп ойлогом. Как раз ал уже жабылды. Жабылып туруп, полный жабып, кайра өйдөгө кетип баратканын көрүп атабыз. Бул позиция жакшы эле плюска чыкты десем болот. Так что азыр биздики бул жерде өйдөгө тренд бар мынакей. Как раз ылдыйкы уже минимумга деле келип, бизге уже өйдөгө разворот болуп, покупка болуп атат десек болот. Буда деле ылдыйга продажа болушу мүмкүн. Так что бизде азыр бул 2 сааттык менен караганда эң үстүндө 224.778де. Мындайча айтканда all time high деп пикте, мындайча айтканда өйдөнкү чокуу деп койсок болот. Бул 2 сааттык менен эгер биз бир жумалык менен кирип караганда, как раз о бир жумалык менен деле бул өйдөнкү пик болуп эсептелинет экен. Андан тышкары бизде эме жок. Так что бул деле мындайча айтканда өйдөнкү максимумдарды улам сайын жаңылап кетип баратканын көрсөтөк болот экен. Буда как раз бул жерде зона продажа деп эсептесек болот. Бул жерде зона покупкасы деп эсептесек болот. Азыр бул жерде покупательдер да көп жана продавецтер да көп. Бир жумалык графики менен караганда биздики уже бул продажа мындайча айтканда көрүнүп турат. Продажа паттерн анткени үстүнкү уровень сопротивления кылганбыз. Бул өзүмдүн жеке оюм болду. Кимге кызык болсо подписаться кылып, комментарийиңиздерди жазып, оюңуздарды жаза кетиңиздер, карап турсаңыздар болот.